президент Садыр Жапаров 30-нчы июнда Ысык көлдүн жээгинде заманбап Асман Эко шаарынын курулушуна старт берет. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Иш-чара УТРК республикалык жана облустук телеканалдардын эфиринде социалдык тармактагы баракчаларда түз чагылдырылат. Белгилей кетсек, Асман шаарын тыштан келген инвесторлор салат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Чолпон Ата шаарындагы маданият жана эс алуу паркын ачып жатып билдирген. Анда мамлекет башчысы шаарда 500 миңден 700 миңге чейин адам жашарын аянты 4000 гектарды түзөрүн айткан. Он бешинчи июндан бери дайынсыз болуп жаткан 7 жаштагы баланын сөөгү бүгүн 29-нчу июнда табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы кабарлады. Ага ылайык баланын сөөгү бүгүн улантылган куткаруу иштеринин натыйжасында сууга калкып чыгып калган жеринен табылды. Маалыматтарга караганда баланын сөөгү болжол менен ал түшүп кеткен жерден калкып чыгып калган. Таш көмүр шаарынын Чапаев көчөсүнүн тургуну 2016 жылы туулган баланы издөө иштери 15-нчи июндан бери жүрүп жаткан. Бала менен чогуу ойноп жаткан жеткинчектер ал Нарын дарыясына бутун мал болтурган жеринен кулап кеткендигин айтып беришкен. Альфа Телеком жабык акционердик коомунун мурдагы башкы директору Азат Базаркулов 2 айга камакка алынды. Маалыматты 1 май райондук сотунун басмасөз кызматы тастыктады. Ага ылайык ал 2023 жылдын 9 августуна чейин УКМКнын тергөө абагында болот. Эске салсак, Альфа Телеком жабык акционердик коомунун мурдагы директору Азат Базаркулов Кылмыштуу заң кодексинин 245-беренесинде коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдаланууда каралган кылмыш жазоого шектелип кармалган.